Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 11 март 2021-жыл, Өзгөн базарындабыз. Так айтканда, ушул тоок базардан бери жака карап келгениңиздерде, ушул жерден мындай кетсеңиздер, ушул оң тарапта гүл саткан контейнер бар. Ушул жерге келсеңиздер, гүлдүн баардык түрүн табасыздар. Азыр ушул жерде гүлдөр боюнча дагы маалымат берип кетебиз. Өзгөн базарын тартып кой деп суранышкан. Азыр ушул Өзгөн базарынан гүлдөрдүн, ушул жерде эмнелер болсо, ошолордун баарын тартып көрсөткөнгө аракет кылмакчыбыз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Эже, мына чекедеги гүлдөр канчадан болуп атат эко? 150дөн. 150дөн. Мыналычы? 130дан. Бул аты эмне, аталышы? Булар шамшат дейт. Шамшат. Мына арчалар? Булар 450дөн. 450дөн болуп атат экен. Анан мына индийский сирень? Күзгө чейин ачылат. Күзгө чейин ачылат. Канчадан? 350дөн. 350 сомдон экен. Өткөндө индийский сирень да сурашкан. Анан мына жерде мыналчы, эже? Жаннаттын гүлү жакшы. Мынабы жаннаттын гүлү дейт. Бул канча? 350 сом. Бул да жазга чейин гүл дейт, күзгө чейин деген. Мыналчы? Булар 350дөн. 350 сом. Аты эмне деп атты? Юка дейт. Ортосунан ачылат. Ортосунан ачылат экен, юка деп айтылат экен. Эже, анан ана гүлдөр канчадан болуп атат? Мына 150 сомдон. Аты кандай аталат, аталышы? Аталышы Золушка деп коет. Кандай? Золушка. Золушка. Мыналарчы, герань а? Герань, королевский герань 200дөн. Королевский герань 200 сомдон экен. Мына кайсы гүл, эже, мына чекедеги канча бул? Ал деле 200дөн. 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 Алар 150дөн берем. 150дөн беребиз дейт. Мына герандын жерде? Түрлөрү бар геранлардын. Булар 180ден. 180ден болуп атат экен. Мына герандар 180ден болуп атат экен. Мына караңыздар, ар түрү бар экен гүлдөгөн. Түрлөрүн караңыздар, ошого карап. Лачайлар бар. Канча болду молчайлар? 200дөн. Наркы ошондорчу, наркын айтып кое бериң, эже. Мыналар 550ден дедиңиз а? Ушулар 250 сомдон экен ушулар. Мыналар цикламентлар 250дөн. Цикламенттер. 9 ай ачылат. 9 ай ачылат экен. Мына гүлдөр эле разный булар а, баалары бир эле, баалары бирдей. Мына гүлдөр, караңыздар, мына. Анан Хризантемалар бар 100 сомдон. Хризантемалар бар 130дан. Мыналар 130дан экен мыналар. Наркы хризантема деген сурашты эле, эки түрү бар экен гүлдөгөнү. Жаздан баштап күзгө чейин. Жаздан баштап күзгө чейин. Баасы канча? 100 сомдон экен ушулар. Мыналар 100 сомдон экен. Мынау Жерде роза гүллөр бар, комнатный. Комнатный канча бул? 150 сом. 150 сом. Күзгө чейин ачылат. Күзгө чейин ачылат экен. Экинчисичи, мына берки китайский роза экен бул. 150 сомдон. 150 сомдон китайский роза. Китайский роза 150 сомдон. Бул жерде азыр алуучулар аябай көп болгондуктан, эжелер бошобой калып атат. Арчаларчы, эже? Арчаларда үч түр, беш түрү бар. Мыналар 250дөн. Кайсы? Сосналар. Бай ТВ. Мынал 250 сомдон. Анан мына четтегилер дагы 250 сомдон болот экен. Арчанын мына кичинекейлери а 250 сомдон болот экен. Анан мындай геранын, эме, хризантеманын көчөттөрү бар экен. Булар канчадан, эже, көчөттөрү? 20 сомдон экен көчөттөрү, караңыздар. Анан мындай роза гүлдүн түрлөрү бар экен, караңыздар: сары, кызыл, анан эме кызыл ак аралаш, экөө бирби а? Канча болот баары, эже? 40 сомдон. Бир тамыры 40 сомдон болуп атат. Бир тамыры 40 сомдон болуп атат экен азыркы мына учурда. Жакшы. Зимний пальма. Кайсы? Ана учурда узундагы а? Мыналар зимний пальма деп айтылат экен. Ушулар да бар экен. Бул канча, эже, турушу? 1500 сом дейт. Мына зимний пальмалар бар экен. Анан мындай таза арчалар бар экен, көрүңүздөр, живой. Муну эксеңиздер дагы өнө турган. Канча ошоңуз, эже? 3000 дейт, эже. Мынал узун узун эмелерчи, испанский дроп, 300дөн а? Онда декоративный тутлар деле бар. Декоративный туттар бар, өрө турган туттар а? Бул канча? 200дөн. Бир тамыры 200дөн а? Бир тамыры 200дөн болот экен. Мына караңыздар, ушундай түрлөр бар экен. Ушул Өзгөн базарына келсеңиздер, каалаган гүлдөрдү таап кетсеңиздер да болот экен, буюрса. Мына жакшы, эже, рахмат, Алла ыраазы болсун. Ака, арча карап атасызбы? Арча карап атат экен акам. Жакшы, Алла ыраазы болсун. Чоң герандар канча болот, ака? 300 сомдон. Чоң геран өтө уже даяр экен, 300 сом экен. Мына кактустарчы? 50 сом экен. Мына кайсы гүл да? Цикламент. Канча булар? 250 сомдон болот экен мыналар. Бул Өттү, 150 сом деди. Мына герангүлдүн 250 сомдон, карликтен кичинекей болот экен. Мына ушундай болуп, бул жерде дагы Өзгөн базарына катар эле келе берсеңиздер, ушул жерде катар гүлдөр сатылат. Мына, эже, мына гүлдөр канчадан болот, ачылган гүлдөр? 150ден. Булар аталышы кандай? Малача. Малача. Малача гүл экен. Малача бар, цикламен бар. Долларчы? Булар доллар деген гүл. Канча доллар? Доллар 160. 160 сом экен долларына. Доллар. 160 сом. Китайский роза. Китайский роза канча? 150. 150 сом дейт. Мына эже, кайсысы бул? Бул кайнанын тили деп коет, 200. Кайнанын тили, а? 200 сом экен мына. Арчаларчы? Арча. Арча 300. Арча 300 сом болот экен мына бүгүнкү күндө. Кичинекей арча бул. Баягындай үйдүн алдына ээп койсоңор дагы боло турган арчалардан экен. Азыр анан мына жерде дагы гүлдүн мындай түрлөрү бар экен. Эже, мына кайсы көчөттөр? Көчөттөр хризантема. Хризантема, а? Канча булар? Булар 20 сом. 20 сомдон экен мына көчөттөрү мына. Караңыздар, кечээ баягы сурады эле бир эже. Мына тюльпандарчы? 20 сомдон. Баардыгы эле тегиз. Баардыгы тегиз, каалаган түстөгүнү тандап алсаңыздар болот экен. Мына кайсыдан? Гортензия деген канча булар? Булар 200 сомдон. 200 сомдон болуп атат экен мыналар. Караңыздар. Жакшы, бул жерде дагы роза гүлдөр канча, эже? Роза гүлдөр 40 сомдон. Тегиз эле, а? Тегиз 40 сомдон экен мына роза гүлдөр. Мына Өзгөн базар, ушу тоок базарынан карап, бери жака карап келе берсеңиздер, ушул жерде бардык. Мына узун канчалар, эже, булар? Дроп деген. Дроп деген канча бул? 100 сомдон бир тамыры. Бир тамыры 100 сомдон болот экен. Жакшы, Алла ыраазы болсун. Мына жерден дагы сонун сонун гүлдөгөн гүлдөр бар экен, ошолордон дагы бир сурап кетели. Мына гүлдөр канча болот, эже? Өзү эле. 25 сом. Боло турган 25тен экен. Наркысычы? 50 сомдон. Бул мындай болуп өнүнөт экен, мына караңыздар. Ушундай алып илип койсоңуздар дагы жакшы жашат экен, бирок. Адам тартылбайт, эже. Булар канчадан? Ол 300 сом кеми бар. Аты кандай? Бугенвиллия. Бугенвиллия. Бугенвиллия деген. Хризанттарчы? Гералар. Гералар деген. Гераларды 150ден беребиз. 150ден бир. Она малача исси. Малача. 150ден. Наркыларычы мына гүлдөгөндөр? 250 сомдон кеми бар экен мына. Ушул жерде да. Жок деген. Анан бияктагылар уже бар эле бир экен, а булар, а? Мына бир экен. Мына ушул Өзгөн базарына келсеңиздер да ушундай гүлдөрдү келип көрүп тандап алсаңыздар болот. Жакшы, эже, рахмат. Буюрса дагы түрлөрү чыгат экен, ушул жерге келип дагы көрө бересиздер. Мына, урматтуу агалар, эжелер, сиздер Өзгөн базарынан гүлдөрдүн бааларын билдиңиздер. Эгер дагы сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер, подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.